Балдарга кенедей кезинен лидерликти жана туура так сүйлөнү үйрөткөн Балажан республикалык эстетикалык тарбия берүү окуусулдук борборунун сахна ателье студиясы бүгүн отчеттук концертин тартуулап жатат. Жомарт Бишкек шаарындагы номер 5-чи мектептин окуучусу башында орус тилин үйрөнүү үчүн студияга келген. 2 жыл ичинде орус тилин өздөштүрүп, азыр ал тилде кенен сүйлөмөк түгүл, ырдап, жаңылмашты жаңылбай айтат. Сценарическая речь деген иримге келип жүрөм. 2 жыл болду келгениме. Мурда кыргыз тилин жакшы билчүм. Азыр орус тилин билбечүм. Орус тилин дагы үйрөнүп калдым. Өткөндө Роза Отунбаеванын конкурсу болгонунда мени ырдаткан болчу. Анан аяктан 2-чи орун алып планшет утуп алгам. Сахна ателье студиясы бүгүнкү күндө 20 баланы тарбиялап келет. Балдар жомокторду көркөм окуп, тамсилдерди сахнада аткарып, жаңылмаштарды жаңылбай айтууга үйрөнүшөт. Ошо балдардын арасында чоң концерттерди алып барган балдар бар, чоң ошо бир выставкаларды ачкан балдар бар. Ошону менен балдар кыргызчабы, орусчабы могул макал, лакаптарды үйрөнүп, ошондой бир жомокторду айтып берип, туура тексттерди окуп, ошону менен балдар өзүнүн жакшы алып барып, өзүнүн сахнада болобу балдардын арасында кармаганга үйрөнөт экен. Сахнада тартынбай ырдап көркөм окуп жаткан балдарын көргөн ата-энелер жана чоң ата, чоң апалар ыраазы болушту. Балдарга туура билим берүү, негизгиси кыргыз, орус тилинде кенен туура сүйлөгө үйрөтүү, кыргызга таандык түшүнүктөрдү, салттарды да өздөштүрүү Бабакул Осмоновго жакты. Алардын сүйкүлдүү деп элесиң. Ата ята деген ким болот, Жомарт? Ал апамдын атасы. Сен алардын жээлисиң. Маанисин сөздүн байкачы. Маданиятка болгон жөндөмүн, риторикасын, сүйлөө жөндөмдүүлүгүн, сүрөт тартуу, алардын талантын өстүрүү, ошол аркылуу баягы түрдүү жаңылмаштарды, түрдүү декламацияларды айттырып, биздин ата бабанын салтыны уларга калыптандырып атат экен. Мисал үчүн жана чоң ата деген ким, чоң эне деген ким, тай ата деген ким, тай эне деген ким деген суроолорго алар так жооп берип атышты. Сахна ателье студиясынын жетекчиси Шаркан Иманалиева Балажан борборунда балдар менен көп жылдан бери эмгектенет. Ар бир бала таланттуу дегенге кошулат. Бир гана кесипкөй мугалим ал талантты ойготуп туура багыт берсе, ал баланын келечеги ачык жана кенен болот. Элибизде бир жылды көздөсөң анда даанөстүр, 10 жылды көздөсөң тал өстүр, 100 жылды көздөсөң бала өстүр деген жакшы сөз бар. Ар бир ата эненин аркасында калтыра турган ийизи, чоң капиталы бул татыктуу тарбия көрсөткөн баласы болуп саналат. Ал эми ошо баланы тарбиялоодо ата эненин сөзү анчалык өтүмдүү эмес, ата эне айткан сөздү эмес, мугалим айткан сөздү көбүрөөк балдар баягы өзүнө кабыл алышат. 2 саатка созулган концертте балдар чет элдик жазуучу акындардын чыгармаларынан жана кыргыздын залкар инсандарынын эмгектерин окуп беришти. Бүгүнкү күн алар үчүн сыймыктуу жана келечектүү болду.